президенттин учагы Астана аба майданына бүгүн эрте менен кондо. Өлкө жетекчисин Казакстандын тышкы иштер министри менен энергетика министри тосуп алды. Алмазбек Атамбаев менен Нурсултан Назарбаевдин жолугушуусу президенттин Ак Ордо сарайында өттү. Атамбаевдин Астанага жасаган сапары мамлекеттик сапар. Президенттердин расмий жолугушуусу салтанаттуу болду. Өлкө башчылар учурашып, делегациялар көрүшкөн соң, президенттик оркестрдин аткаруусунда эки өлкөнүн гимни жаңырды. Эки президент тарчөрөдө сүйлөшүп өткөрдү. Жолугушуунун жүрүшүндө Алмазбек Атамбаев жана Нурсултан Назарбаев эки тараптуу кызматташтыктын актуалдуу маселелерин талкуулап, өлкөлөрдүн ортосундагы өз ара аракеттенүүнүн жогорку деңгээлин белгилешти. Нурсултан Назарбаев кыргыз-казак мамилелерин чыңдоого кошкон салымы үчүн Алмазбек Атамбаевке биринчи даражадагы достук орденин тапшырды. Тарчөрөдөгү сүйлөшүүдөн кийин президенттер Кыргызстан менен Казакстандын жогорку мамлекеттер аралык кеңешинин 4-чү отурумуна катышты. Ага эки өлкөнүн расмий курамы да катышты. В непростой ситуации Кыргызстан у нас Кыргызстан олуттуу энергетикалык проблемада турат. Сиздер биздин өлкөгө жардам беребиз деген чечимиңиздер көп нерсени айтып турат. Өкмөт мүчөлөрү бул боюнча тескери пикир билдиргенине карабай, сиз Кыргызстанга, бир тууган өлкөгө жардам көрсөтүүңүздү айтып жатасыз. Бул чечимиңиз биздин эсибизде, жүрөгүбүздө сакталат. Двусторонние торговые отношения. Акыркы сапардан кийин жакшы окуялар өттү. Биздин кызматташуубуз бардык тармактарда өнүгүп жатат. Эки өлкөнүн соода жүгүртү акыркы 2 жылда 1 миллиард доллардан ашты. Американских долларов. Жогорку мамлекеттер аралык кеңештин отурумунун жыйынтыгында бир катар келишимдерге кол коюлду. Экономикалык кызматташууну кеңейтүү жана энергетика боюнча өзүнчө келишим жактырылды. Казак президенти керектүү энергия бере турганын айтты, бирок өз кезегинде Кыргызстан айдоо маалында Казакстанды сууга суу менен камсыздоого милдеттүү. Случилось маловодие очень сильное. Бизде 5 жылда бир кайталанып туруучу суунун аз келүүсү сакталууда. Мурдагы энергетика министрлигибиз маал-маал менен жарыкты өчүрүүнү сунуштады. Бирок мен андай өчүрүүгө барбайбыз. Нурсултан Абишевичтен жардам сурайбыз дедим. По просьбе президента Кыргызстана. Кыргызстандын өтүнүчү менен бул жылы 400 миллион киловатт-саат, 1 миллиард 400 миллион киловатт энергия келерки жылы берилет. Техникалык чыгымга карабай биз бул маселени чечебиз. Кыргыз лидери энергетикалык маселелерден тышкары башка проблемаларды чечүүгө жетишилгенин айтты. Жалпысынан кыргыз президентинин Астанага жасаган биринчи мамлекеттик сапарына эки лидер тең канаттанганын билдиришти. Бурлайбек Сурманкулова, Алтын Ханбабаев, Коомдук 1 канал.